Саламатсыздарбы, Азаттык радиосунун жаңылыктар менен тааныштырып, Прагадагы студияда Айнура Жекши кызы. Пакистандын Пешавар шаарында шаршембиде эртең менен болгон жардырууда бери дегенде 15 киши набыт кетти. 20-дан ашууну жараат алды. Расмий бул актардын ырастоосунда мамлекеттик кызматкерлерди ишке ташыган автобус шаардын чак ортосунда жарылган. 4 килограмм тротил менен дүрмөттөлгөн колго жасалган бомба алыстан башкарылып турган. Бомба автобустун газ баллонунун жанына бекитилген. Жергиликтүү полициянын расмий өкүлү Аббас Маджидет Марват жардырылган автобус Мардана шаарынан келатканын билдирди. Дональд Трамп жана Хиллари Клинтон өз партияларынан АКШ президенттигине талапкер болуп көрсөтүлүү үчүн жарышта турумдарын кыйла бекемдешти. Кечээ 5 штатта ички партиялык шайлоо праймериз өттү. Миллиардер Трамп үчүн Флоридадагы утуш өтө маанилүү болду. Республикачылардын өкүлү ошондой эле Иллинойс жана Түндүк Каролинада жеңди. Миссуриде Трамп менен сенатор Тед Круз тең чыкты. Огайода штатын губернатор Джон Кейсик марага биринчи болуп келди. Сенатор Марко Рубио Флоридадагы утулуштан кийин жарыштан чыгаарын жарыялады. 2016 жылы президент болууну мага Кудай буйрубаса керек. Балким бир кезде маңдайыма жазылгандыр. Бүгүн мен өнөктүктү токтотом. Чындыгында америкалыктар ким экенин, биз бардыгыбыз улутубуз үчүн эмне жасайбыз, бул өзгөчө милдет. Мен америкалыктарды өз оюңардан кайтпагыла деп чакырам. Көңүлүңөрдү чөгөрбөгүлө. Демократтарда мурдагы мамлекеттик катчы Хиллари Клинтон Огайо, Флорида, Түндүк Каролина жана Иллинойсто жеңишке жетишип, Миссуриде атаандашы Берни Сандерсти 1% айырма менен утту. Шейшембі күнкү добуш берүүнүн жыйынтыгынан кийин Клинтондун партиядан талапкер болуп көрсөтүлөрү дээрлик анык болуп калды. Ал эми Трамптын номинациясы ачык бойдон кала берүүдө. Талапкерлер боюнча чечим партиялардын жайкы курултайында кабыл алынмакчы. Президенттик шайлоо болсо АКШда 8 ноябрда өтмөкчү. Грузияда бир нече күндөн бери Тбилиси мамлекеттик университетинин студенттери менен ректордун жактоочуларынын тирешүүсү уланууда. Студенттер окуу жайдын жетекчиси академик Владимир Папаванын кызматтан кетишин талап кылып, ректор ТМЗ'н агенттерин университетке орноштурууга аракеттенген атайын кызматтарга туруштук берген жок деп айыпташууда. Алар проректорлукка ыктымал талапкер аталып келген Георгий Гаприндашвили ошондо агенттердин бири деп шектенишет. Нааразылык акциялардан кийин Гаприндашвили талапкерлигин алып салды. Шейшембиге караган түнү ректордун тарапкерлери менен каршылаштар ортосунда чыр чыккан. Ректор болсо окуу процессинин стабилдүүлүгүн камсыздоо үчүн кызматтан кетпей турганын айтты. Бирок сабактар иш жүзүндө үзгүлтүккө учурады. Полиция эки корпустук курчоого алып студенттердин кагылыштарын алдын алууга аракеттенүүдө. Казакстанда Кызыл Ордо менен Жезказганды байланыштырган жаңы темир жол ишке кирди. Салтанаттуу ачылыш шейшембү күнү болду. Буга чейин бул эки шаарды түз байланыштырган темир жол жок болчу. 400 километрлик жолду поезд 24 сааттай жүрүп 65 жерде токтойт. Жаңы маршрут аймактардын өнүгүүсүнө салым кошот деп күтүлүүдө. Темир жол эң алыскы айыл кыштактарды аралап өтөт. Курулушчулар пландалгандан тез иштеп, 2 жылга жетпеген убакытта 1000 километрден узун жолду салышты. Кызыл Ордо, Алматы, Караганды жана Балхаштан кийин Жезказган менен түз темир жол байланыштырган 4-үнчү шаар болуп калды. Мына ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта да бар, дарегибиз Азаттык Чекиткейде. Ошондой эле биздин видеолорду бардык соц тармактардан, YouTube, Facebook'тан көрсөңүз болот. Ал жактардан Кыргыз Азаттык Уналгысы жана Азаттык Медиа деген аталышты издеңиз. Саламатта калыңыздар.